Биз, Сабиров Талант Рысбекович, Каракол шаарынын баш имам хатиби. Каракол шаарындагы диний кырдаал тынч. УКМК кызматкерлери менен ушундай сотко кирип кеткен адамдарды түшүндүрүү, профилактикалык иштердин негизинде ошол уюмдан баш тарткандай болууда, баш тарткандар болууда. Кудайым буюрса, ушундай иштерди дагы уланта беребиз. Жакын жылдары экстремисттик уюмдан кайттым. Экстремисттик уюмдан баш тарттым. Ушул уюмдан кайттым. Ушул экстремисттик динден кайттым. Жакын экстремисттик тобунан баш тарттым. Ар кандай экстремисттик уюмдардан алыс болууну жана Имам Азам рахматулла алейхинин асабында болушуңарды суранам. Бул уюмдан да чыктык жана бул уюмга кирбөөнү азыркы жаштарга да кайрылар элем. Экстремисттик, террористтик уюм деп аталган уюмдан алыс болуңуздар.